Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Билесем, бул каналда мен эмнени, менин жашоомдо эмне болсо, ошолорду тартам да. Ошондой канал. Еще Малинада тууралуу тартам бул жакта көбүнчө. Ошондой эле кимдердин үйүндө дагы ушундай эски сандык бар? Сиздерде да барбы ушундай эски сандыктарыңар? Анын ичинде эмне гана жок, э? Ачсак, ой, илгерки нерселердин баардыгы бар. Бул жакта тапочкалар бар үстүндө. Бул склад. Ошондой эле анын астында дагы көрүп атасыздар. Бул жакта тапочкалар, бул жакта да тапочкалар. Азыркы балдарды айтам да, даже тапочкаларын мындай койгонго өздөрү убакыт жетишпейт да. Ошо убакыт бөлгөнгө да ошо жалко да азыркы балдарга, билбейм. Силерде деле ушундай же менде эле ушундай жагдайбы, билбейм. Бирок азыркы балдардын зээндери ушундай күчтүү, ушундай каналдарды алып барганда, компьютерлерде ойногондо аябай укмуш баштар иштейт да. Бирок ишке келгенде эч нерсе жок дегендей. Жана эле маалымат бүттүк.